Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 1-август 2023-жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Алыстан карасак, бир аз көтөрүлүп калыптыр рубль. Туугандар, сиздер лайкты гана басып, бизди колдоп туруңуздар. Бул жагын биз сиздерге көргөзүп беребиз. Анда кеттик. Жетиген доллар 87,60, евро 96 сом, рубль 09,53, фунт 108 сом. Партнер, туугандар, доллар 87,60, евро 96 сом, рубль 0952. Мына алыстан көрүнгөндө бир аз көтөрүлгөндөй көрүнгөн, туугандар. Бул жерде ар кандай, өзүңүздөр көрүп алыңыздар. Манистрим: доллар 87,60, евро 95 сом 60 тыйын, рубль 0924, фунт 102 сом. Туугандар, анын жанында булар менен көрүп алыңыздар. Пут акча алмаштыруу жайында: доллар 87,60, евро 96 сом 20 тыйын, рубль 93 тыйын. Анын жанында инвест: доллар 87,60, евро 96 сом, рубль 92,5 тыйын. Туугандар, мына ушундай болду кечки курстар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Союз ЛТД: доллар 87,60, евро 96 сом 20 тыйын, рубль 95 тыйын.